Жор кеңештин депутаты Тазабек Икрамов ата энесин карылар үйүнө таштап кеткендерден мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарда иштешине тыюу салуу мыйзам долбоорун сунуштады. Аталган документ бүгүн конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана Жор кеңештин регламенти комитетинде каралып, биринчи окуудан өттү. Ошон менен бирге эле улгайган ата энесин бакпаган үчүн алимент төлөөдөн качкандарга салынчу айыппулдун көлөмүн көбөйтүүнү демилгелеген. Учурда айып Депутаттын суммасы 20-50 миң сом болсо, депутат 50 миңден 100 миң сомго чейин жогорулатууга белсенүүдө.